Мугалим сабагын жакшы, кызыктуу өтө албаса, ошол адам эме интернетте отурат да. Кийин менин балам мага келип: «Апа, бул эсепти чыгарып берчи», — десе, мен эмне деп айтам? Айтпайбы, мектептен окуп кел деп. Эчтекени деле билбейт деп, билими жок деп сенин басымдат. Эч кандай билимсиз бала эртеси эле карасаң, министр болуп жүрөт. Кандайчы? Анын таанышы бар. Анда мен тааныш деп окубай эле койбоймунбу. Ай, сенин күйөөң мас болуп жатат, а жата берсин эшек деп. Кыз бир жерде жатат десе, элестеткилечи. Жетишпеген балдарга кошумча сабак кошуш керек, жетишкен балдарга ага дагы кандайдыр бир жардамдарды көрсөтүп туруш керек. Начар жигиттерди эшекке, букага, корозго теңеп кетем, жаман эркектер. Азыркы биздин Кыргызстаныбыз көп тилди билген жана көп окуган жана адеп ахлактуу, билимдүү, илимдүү жаштарга аба суу кандай керек болсо, ошондой муктаж.